Кийинкиси Алмазбек Атамбаев. Эми мындай да. Кудай буюрса, Кыргызстан оңолот. Оңолот, мага ишенгиле. Анан бул 61 деген, Роза эжекем айткандай, жалаң кычтан мага да угулган. Мага да угулган. 61 гитараңды колго алып, ак баракка ырчый. Анан кой таштап үйүңө кир деп угулган болчу. Анан мен үйдө тынч отура албай кирип чыга бердим, кирип чыга бердим. Кайра дагы бир жолу угулду мага. 61 үйүңдө отура албасаң, башка жака кир деп угулду да магачы. Чоң рахмат. Кийинки сөз Сооронбай Жээнбековдо. Урматтуу мекендештерим, мамлекет бул магазин эмес. Магазин эмес, мамлекетти көтөрүш керек, агайын туугандар. Көтөрүш керек. Анан бул 61 деген менин да кулагыма угулган, угулган. 61 пенсияңды алдың да үйүңө кир деп менин кулагыма да угулган болчу, агайын туугандар. Пенсиямды берсиңер эле, берсиңер эле, мен кетем, кетем. Баштайлы, Аскар Акаевичтен. Урматтуу мекендештер, мен сиздерди аябай сагындым. Чын айтсам, аябай сагындым. Бул 61 жаш деген бир аябай бир сыйкырдуу, сырдуу сан экен. Биринчи менин кулагыма жаңырган бул сыйкырдуу сан угулган болчу. 61 мамлекет саска чөгүп баратканын бил. Андыктан самолетко отургундагы Москвага учуп, мурунку жумушуңа кир деп угулган болчу кулагыма. Анан мен жаратылышка баш ийип учуп кеткем ошо 24 мартта 2005-жылы. Рахмат. Кийинки сөздү болсо Бакиевке берели. Урматтуу мекендештер, бул 61 деген менин да кулагыма угулган болчу. 61 бийлеп койчу бир. Ошо бийлеген бойдон Белоруссияга дуй деп кулагыма угулган болчу менин да. Ошо айымдарга бийлеп кой. Чоң рахмат. Рахмат. Жалпы ушу аял затын, бүткүл дүйнөлүк аялдардын тилектештигинин күнү менен чын жүрөгүмөн куттуктайм, айланайындар. Рахмат. Бул 61 деген жалаң кыч сан мага да угулган. Мага мындай болуп угулду. 61 түйүнчөгүңдү түй. Экс-президент болгундагы демократияны жактап жүр деп угулган болчу. Рахмат, кеттим мен.